Достор, ассалому алейкум. Мына караңыздар, достор, мына могу швецтерди караңыздар. Бүгүн только төрт баш швец, бир баш мамбелярд чыгат, достор. Бүгүн 20-апрель 2025-жыл, Чүй облусу, Москва району, Петровкадабыз. Ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Ассалому келиңиз. Жакшысызбы? Жакшысызбы? Так, канча, төрт беш баш уй чыгат, а, бүгүн, Беш а? баш уй чыгат. Элита швец. Элита швецтер. Ооба. Бирөөсү шведский алато, үчөө элита швец буюрса. Жакшы. Бирөөсү мамбелярд кунажы. Бирөө мамбелярд. Мына караңыз. Жакшы. Ой, өтө чоң, квадратный, семиз экен. Мына могу швец, караңыздар, достор, мону караңыздар мына. Бастырайынбы? Бастырыңыз. Бастырам, мына кара. Бастырайынбы? Оңдой болгон бул бооз окшойт, э? Машалла, 8 ай болду. А, 8 ай бооз экен, достор. Мына, достор. Так, бул качан тууган уй эми? Кунажын, ака. Кунажын. Иншалла, бирди тууган, экинчисине бооз. Мына кара. Бирди тууган, экинчисине Мына. бооз. Мына. Мына кетти. Алты тиш. Алты тиш. Көрдүңүзбү? Ооба. Мына. Жакшы. Мына, достор. Так, бул канча сүт берди эми? Ака. Биринчи туутунан 24 литрге чейин берген. Биринчисинде эле 24кө чейин берди, э? Ооба. Жакшы. Мына. Элита кунажын. Так, канча айлык бооз бул эми? 8 айлык бооз буюрса. 8 айлык бооз. Кайталап сурадык, достор, мына. Точно. Тартып коюңузчу. О, сүт канал. Бунун ичиндегиси кандай эми? Ичкисини Тамырын караңыздар, куюлган. достор, тамырларына. Мына ошо ичиндегисине бар го, мен тартып коюңуз. Булар искусственный куюлган, ака. Искусственный, э? Ооба, себебин айтайынбы? Э. А, сөз сүйлөгөндөн кийин действие дагы болуш керек да. Азыр мен мына швиц кунажын деле азыр тартасыз. Мындан кийин биринчи тууган. Аны деле гүлөп калган, куйдуруп, видеосун уже сизге тартып койдум, ушул тиркеп кетесиз. Мунун баасын бар го, өтө реальный коюп берем. Ар бир уйду көрүп, лайк басып койгула, тырс тырс этип. Жакшы. Мунун баасы 175 миң сом. 175 миң сом, достор. Мындай баа азыр көрүп атасыз. Так, базарда жок. Мындай эле сааны деле 200гө чыгып кетти азыр. Так, мындай баа базарда жок. Лайк басып Мына. коесуз. Мындай болгон. Так, желиндери таза мунун. Төрт желин тамыр. Жакшы. Негизи уйлардын могу мурду тердеп туруш керек. Мунду тердеп турса, ден соолук таза болот. Мына көрдүңүздөр, э, достор. Так, бул 175 миң болду, э? Ичиндегиси швиц. Швиц буюрса, иншалла. Мына ким биринчи буюрса, ошол алат. Тырс тырс тырс. 10 миң сом задатогун которот, бирок муну доставка бар региондорго. Региондорго полностью доставканы уюштурат экен, достор. Так, достор, могу экинчи уй болду, достор, мына. Бул да швиц, э? Бул дагы таза швиц. Мына кара. Мына, достор. Болгону бир аз арыгыраак да. Мына карай. Тишин көрсөтүп коеюн. Мына тиши. Таза, мына көрдүңүзбү, балта, мына тиштери. Балта тиштери. Сегиз тишине эм басып атат. Үчүнчү туут. Үчүнчү туут. Ичинде, курсагында үчүнчүсү. Ичинде, курсагындагы үчүнчүсү. Так, экинчи туутта канча берди эми сүт? Экинчи туутунда 26 литрге чейин берген. 26 литрге чейин берген Мына дейт. кара. Жоош экен. Мына. Мына желинде О, карасаң. тамырларды караңыздар, достор. Мына кара. Кармасаң, колго толот экен, а, желине. Мына караң. Жакшы. Мына. Төрт желине. Так, бул канча айлык болду дедиңиз? Бул Кудай буюрса, бир айга калып калбай туйт уже. Көтөрүп. Бир айга жетип жетпей туйт экен, достор. Бул дагы өтө чоң. Мына запас караң. О, запаскаларды көрдүңүздөр, достор. Болгону бир аз эми түлөп атат да. Жакшы. Так, бунун баасы канча? Бунун баасын бар го. Э? Бак, базарларды эле көрүп атасыз. Мына бар го, уй 1.40тын үстүндө. 1.40тын үстүндө бою, э? Ошондой чамам. Азыр метр менен метрлеп коеюнбу? Аха. Чой, мына ке. Могу метрлеп өлчөп дагы коеюк мына. Мына. Мына 1.40. 1.37, 36га алыша берсин. 1.37, 1.36га алсын дейт, достор, мына. Бирок өзү мындай ченегенде могу мүйүзүн эмеси көтөрүп турсаң, 1.44түн эмесине плюс минус унда уй да бул өзү. Ооба, жакшы. Ортасы узундугу. Тишин көрдүңүз, а? Тишини көрдүк. Мондай Кароос уй. кесе эле болду муну буюрса, иншалла. Так, бунун баасын айтпай атабыз. Бунун баасын бар го. Эй. Бунун баасын ушу каналга чыктыбы, значит, эл бизи баягы кызыгып көрө турган болсун. Эй, канча? Бунун баасын жөн эле алып породасы дагы уйдун баасы кой 155 миң сом. 155 миң сом, а? Тырс тырс тырс. Мына, лайк. достор. Ким үлгүрсө, ошол алат. Экинчи. Успеть этиңиздер. Чыгышы менен экрандагы номерлерге чаласыздар, достор. Жакшы. Так, могу үчүнчү швецти көрдүңүздөр, достор. Үчүнчү мына. Т тамыр. Так, бул жерде Т деген шаблону. Мага кара. Келиндер мощный. Мага кара. Каналдар. Бул бар го, биринчи тууган кунажын. Биринчиси 12-14. Биринчиси 12-14 бир да. Мына кара. Сулуу экен. Мына кара. Мына тиши. Төрт тиш. Көрдүңүзбү? Мына. Мына тиши тиши чыгара элек. Көрдүңүзбү? Баягы торпоктун дагы тиши турат таан деле. Эме? Бул Кудай буюрса 3 ай боз. 3 ай Данный боз. момент 7-8 литрге чейин. Желиндери аябай жумшак. Мына кара, кунажын. Тегерек. Желиндери таза. Анан мунун баягы видеосун коюп коебуз, куюлган. Куюлган, э? Куюлган, ооба. Жакшы. 4 айлык боз. Канча? 3 айдан ашты. Так, бул да швецке качканда ошондо. Швец куйдук. Куйдук. Картабыз мына. 12 эле бул деле биринчи туруштун эле кунажын бою жакшы нерсе да. Жерге кырмайм, кырмаган. Көрдүңүздөр, а? Мына караңыз, 1.30 экен. Азыр. Бою Мына. 1.30дан жогору, 34. 30 эле дең. 1.30. Хорошо, мына. Өтө сүндүк. Кандай экен? Жакшы. Тараттыгы, жакшы жагы. Он цвети мощный экен. Так, бунун баасы канча ошондо? Мунун баасын бар го. Эй, Бунун баасы. Бунун баасы өтө реально койду. Канча? Бунун баасы ким биринчи үлгүлөп, ошол алат. 120 000. 120 000. Кана коюп Мына. берет. О, Базардан арзан, базардан. Талбай. Тырс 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 лайк басты. Жакшы. Мына, достор. Бул үчүнчүсү. Бул үчүнчүсү болду. Ооба, асаап ичип эле анан жайлоого кое берем деген. Жок, азыр мунун данный момент Салы канча бар. сүтү бар? Салы бар, 7-8 литр сүтү бар. 7-8, Салы э? бар. Кыймылдабай турат. Мына төрт жерин жумшак. Бир кыймылдабайт. Мени Кунажынды саа дейт билесиз. экен да бул, э? Кунажынды билесиз да, эме болот да. Кунажын деген желиндер эме болот да, жумшак пахта болот да. Ооба, жакшы. Мына, достор. Баягы саап ичип туруп эме мал кылып алам дегендерге да бул жайлоого кое берип атпайбы. Ооба, жакшы. Өтө жоон экен. Так, могун караңыздар, бул шведский Алатоо дейт. Алатоо, Алатоо. Мага караңыз. Кек тишин көрсөтүп коюңуз. Так, тишин көргөзөйүк мына. Мына тиштери. Мынакей, достор. Полный бир бас элек. Бул тиштер. Мага кара. Так, бул канчаны тууган эми? Бул Кудай буюрса мына үчтү тууган бул деле. Үчтү тууган. Төртүнчүсүнө боз. 16-17 келе алсын, бирок ушул уй барго, алган адам рахмат айтат. Өтө сүттүү уй. Бирок мен 16-17 келе гарантия деп сатайын. Кудай буюрса 20 күндө тууйт. 20 күндө, бир айга жетпейт экен, а? Бунун деле баасын бар го. Канча? Эми ака сизди сыйлайм менчи. Подписчиктер дагы ушу тырс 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 лайк бас. Мына, достор, уктуңуздарбы? 120 миңге коюп берем. Мына 120 миң жок мындай. 120 000. Так, мунун 16-15 литрге сүт, э? 17 литрге эле алсын. Плюсу менен бул. 17 литрге эле дейт, достор, мына. Бул иштеке эмес, ака. Азыр бар го, уйлар, мына уйларды ценалары удар болуп атабы. Дагы жарам азыр, ака. Дагы бир мындай сизге баягы бекитип койгонум бар, ака, чыгарам. Опа, мына, достор. Күтөбүз азыр. О, мына, достор. О. Суп-сулуу кунажын го бул, а? Мамуля. Мамбилярд. Порода мамбилярд. Желин тартып кой, тоголок. Мына караңыздар, мына. Желинди караңыздар, желинди. Так, порода мамбилярд. Бул биринчисиге боозбу бул? Бул эме бар го? Эми эки тишин сайып атат. Эми эки тишти сайып атат. Жоондугу бар. Бооз да. Боз, жакын боз. Ошо мына көрүнүп турат. Эме бар го? Могу жерде СК деген таблосу бар Ооба, экен. бул бар го. Эми таза мал да бул. Буну Кудай буюрса ушу сизди сыйлап, ака. Сиздин подписчиктериңизге буну өтө жөндөй кылып берем. Азыр камчы менен уруп койдум эле, чечилип атат, өзү жумуш. Мына азыр көрсөтөйүн, мына. Камчыны көргөзбө да. Ооба, камчы көрсөтпөйүн да. Мына кара. Жоошту. А, карап жоошту. Көрдүңүзбү? Өзү жоош. Жакшы, э? Жоош экен. Так, мунун ичинде мозосу кандай, бул канага? Тоже мамбилярд. Бул канча айлык боозу ушунда? Кудай буюрса, ака, бир 20 күндө тууйт. 20 күндө тууйт, Мына э? кунажынды карап тартсаңыз. Мына, достор. Малым барбы? Бар дегенде мына сөз боло турган мал болсун, ака. Мына. Мына. Караңыздар. Көрүп атасың. Квадрат, бочкообразный. Желиндерин көрсөтүп койгон, ака. Азыр мына. Желинди караңыздар, мына. Толуп турат. Не дейт? Дың го бул. Так, бул канча айлык бооз дедиңиз? Бул, ака, мен сизге айтайын, Кудай буюрса 15 күндө тууйт бул. 15 күн, 20 күнгө жетпейт. Ооба. Буюрса, мына, Мына достор. бир эркек тууп берсе эле, мамилярдтарды билесиз, ака. Бир эркек торпогу эле күздө өзүнүн акчасынан өтүп кетет да бул. Кудай буюрса, иншалла. Жакшы. Бирок азыр куйруктарын ороп калды да, эркек туйт деп турам. Так, куйруктарын ороп калыптыр дейт мына учуну. Эркек туйт. Жакшы. Так, мунун баасын канча коесуз сен? Мунун баасын бар го. Булар мамилелерди көрүп атасыз, торпоктордун өзү нормальный цена ны чыгарышып атат, 100дүн үстүндөчү. Группалардан деле эми элдер көрүп аткан. Мынанын баасын бар го. Сизге мен подписчиктериңизди сыйлайм, ака, сизди сыйлайм. Мени тартып коюңуз. Уйлар таамай, ака. Тырс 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 125 миң сом, ака. Дагы бир 125. сөз айтайынбы? Үйдөн ушуну үйдөн алып сатар балдар 128 кылган. Берген эмесмин. 125 миң сом, еще кам бар, ака. Кеми бар. Мына, Просто достор. Мына каналды бар го. Мынадай кызытышка, ака. Мына, достор, уктуңуздарбы? Я буларды каяктарда бекитип жүргөнсүз, мен көрбөйм. Билесиз, ака, мына сарайды азыр деле тартып коюң. Сарайды ачып. Так, сарайды бир көргөзөйүкчү. Сарайды ачып тартып коюң. Биякта дагы бар экен. Бир жактан ачып койсоң, бу жактан эле уйлар турат, ака, бизде постоянно. Мына, достор. Охо, мына ала уйлар. Арка жактарда бар экен. Кетем дейт го бул. Мен тааныгандар билет го, ака, менин эки сарайым бар, билесиз. Экөөнүнө тең толтурат. Экөөнүнө Булардын тең барбы бар. эң кызыгы айтыш эстен чыгып калды. Булар бруцеллезге тапшырылган. Булар менин атымда чыгат. Мен өзүмдүн карантин эмем бар. Булардын канын полный эме кылып, ветврачтан өткөн, бруцеллезден өткөн. Бруцеллез жок, оору жок, э? Ооба. Таза. Таза. Жакшы. Мына, достор, уктуңуздар. Так, Ценаларды эмне кылып бердим бүгүн? Ценалары базардан арзан. Достор, мына. Оны бир жерден таап алгандай эле коюп койдуңуз го ценасын. Үйдөн жакшы акча берген жокмун. Бирок тырс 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 лайк бассын болду. Ооба, только лайкты басыңыздар мына. Жакшы, мына төрт баш дегенде швиц, анан бир монбельярд, достор. Видеону аяктайбыз. Ээсинин номерин экранда калтырам. Чалып сурасаңыздар болот. Только лайкты басыңыздар.